1-октябрь эл аралык карылар күнү менен 9-Б класстын атынан чын жүрөктөн куттуктаймын. Төрдүн көркү, элдин көркү карылар. Төрүбүздө урмат көрчү маалыңар. Дем күч болуп жалындаган жаштарга ден соолукта жүрүңүздөр баарыңар. Сиздер барда кыргыз элдин жаны бар. Сиздер барда бул өмүрдүн шаңы бар. Калк ичинде кадырыңар бек болуп, кайратыңар ташып турсун, карылар. Айылыбыздагы эң кары адамдан интервью. Саламатсызбы? Айналайын. Майрамыңыз менен. Рахмат, рахмат, бай. Айналайын. Аты жөнүңүз? Катуураак. Атыңыз ким? Мен Карыбекова Зумрат. Канча жаштасыз? Мен өзүм 101 жашта чыктым, байым. Жакшы, бир кылым жашап Кудайга, калбайсызбы? Кудайга айланайын. Анан Кудайга айланайын. Ошол жашка жеткизди. Оол үйлөдүм, кыз бердим, небере көрдүм, чебере көрдүм. Небере да кабара көрдүм, балам. Канча балаңыз бар? Жаман эмес. Менин өзүмдүн үч кыз, бир эркегим, уулум бар. Уулумдун алты баласы бар. Эки балам тетиги Америкада иштейт. Бир балам, бир келиним Бишкекте иштейт. Чоң келиним колумда. Бир кызым Түркияда. Баардык балдарым шаарда. Бир кызымы кечээ күйөөгө атказдым, кааласа. Анан эми ошондо ошонун жыйынтыгын сага берип коеюн. Үнүм келбесе да. Кериге чыккан буудайым, керимселдей керилтип, келиңдин көрдүм убайым. Кырынга чыккан буудайым, кырык колдой буралтып, кыздардын көрдүм убайым. Убара болуп чоңойткон уулдун көрдүм убайым. Ошол жашоо турмушту балдарым кут кылсын мага Кудайым. Рахмат, айланайын. Сонун аткаруу болду. Ошо канатың бүтүн болсун, кызым. Эмне тилесең, тилегиңди берсин. Амин, Аллаху акбар. Чоң рахмат. Чоң рахмат, айланайын.